Саламатсыздарбы, достор! Бүгүн биз сиздер менен Дордой ассоциациясынын президенти жана көптөгөн коомдук иштердин уюштуруучусу Аскар Мааткабылович Салымбековдун ийгилик жолунун негизинде жазылып жаткан «Бай болгум келет» китебинен каарманыбыздын бир нече айткан цитаталарын келтиребиз. Бул китептин автору таланттуу жигитибиз Эрнис Султанов. Анда эмесе, баштадык. Баардык иштин кыйынчылыгы башында болот. Эл таттуу уйкуда жаткан кезде мен кара түндү жамынып, максаттарымды карай кетчүмүн. Убагында аптасына бир күн иштеген базар учурда жылына бир күн эле эс алат. Бирөөнүн ишин кылып, акыма сыналгысынан футбол көрчүмүн. Эми Кудай буйруп, өзүмдүн футболдук клубум бар. Чечкиндүүлүк жашоомду түп тамыры менен өзгөрттү. Эркиндикти мага ээлеген кызматым эмес, бизнес берерин түшүндүм. Жардам берип, унутуп кой. Жаныңда китеп болсо, сен эч качан жалгыз калбайсың. Мына, достор, ушул айтылгандар боюнча кененирээк жана башка дагы Аскар Мааткабыловичтин биз менен бөлүшкөн көптөгөн пайдалуу маалыматтарын ушул чыга турган «Бай болгум келет» китебинен таба аласыздар деген ишеничтебиз. Ишкерлик жолуна аттанып жаткан же ошол жолдо жүргөн бир туугандарыбыз бул китептен Аскар агабыздын жакшы насааттарына ээ болоор деген үмүттөбүз. Китептин жарык көрүшү жакынкы айларга пландалууда. Албетте, ал китептин чыгышын сиздерге биринчилерден болуп кабарлайбыз. Кийинки видеолорго чейин сак саламатта болуңуздар.